кыргызстанда жыл соңуна чейин эки жүз элүү миң жумуш орун түзүлө тургандыгын жаңы дайындалган эмгек социалдык камсыздоо жана миграция министри жылдыз полотова аймактык жана ведомстволук бөлүмдөр менен жалпы республикалык жыйында билдирди мунун ичинен отуз миңи эмгек министрлигинин линиясы аркылуу түзүлөрү пландалууда айтмакчы тү, жумушсуз жарандарга жумушка орношууга жардам берүү үчүн он сегиз токсон тогуз ишеним телефону иштеп баштады анда ар бир адам өлкө облус өз району боюнча бош жумуш орундары жөнүндө маалыматтарды билсе болот